Да, ты можешь меня уничтожить, но мой дух кыргызский никогда не уничтожишь. Я предан своему государству, так и останусь. Мамлекетибизди күчтүү кыла турган убакыт келди, туугандар. Камчыбек Ташиев мырза, Алла ыраазы болсун. Халк деген адам экенсиң. Бүткүл Кыргызстан сенин жасың узак болсун деп тилеу керек қой. Мындай басшылар біздің Қазақстанда қашан болар екен деген арман бар да бізде. Mana shunaqa rahbar kerak O'zbekistonga ham, hamma adolatni chaqiradi. Камчыбек Ташиевти har safar o'sha ko'rganimda, kuzatganimda hamma vaqt aytadi: "Biz yutdik". Қырғызстанда Қамшыбек Ташиев адамдарды құрмет қыла алады. Ал енді біздің басшылар өздерінің адам екендігін сезіне алмағаннан кейін тек қана адамдарды қинау, адамдардың қанын ішу, адамдарды азаптау, басқа ештеңе жоқ. O'zbekistonga ham Qamchibek Tashiyevga o'xshagan odamlar kelishi kerak. Nima? Prokuraturaga yoki xavfsizlik idorasiga. Jinoyatchilar zirilib qolishi kerak. O'zbekistonda jinoyat qilish iloji qolmadi. Қазақ елінде Тәшиевке ұқсаған бірде бір шенеунік шықпауы — ол қазақ халқының осыншалықты қоян жүрек болғандығының айғағы. Мына бауырларымыз бар, тіліміз, дініміз бір, мына қырғыз деген, солардың арасынан Тәшиев шығып жатыр. Неге біздің қазақтың арасынан Тәшиев сияқты шықпайды бір шенеунік? Ташиевдин ошол бир эле биздин аймактар менен эмес, мунун кошуна өлкөлөр менен дагы атагы көбүрөөк кошуна өлкөлөргө чейин тарап атат. Көпчүлүк айтышат, Камчыбек Ташиев өтө эле копол, өтө эле орой дешет. Бирок биздин чиновниктерге андай кылып сөкпөсөң, андай кылып урушпасаң, аларды антип коркутпасаң, "Болуптур, шеп, туура айтасыз, болду, уктук, жарайт, шеп", — деп алдап коюп, айларды, жылдарды өткөрүп жүрген. Ал мындай эле иш болгон. Эми ошолорду ушундай кылып сөкпөсөң, аларга жетпейт. Ошондуктан азыр эми айла жок, сөгүш керек, коркутуш керек. Ошо отурган жеринен апарып, ошол жерден жетелеп чыгып камап атат. Туура, андай кылбаса болбой калган, эми айла жок. То есть бийлик бар экенин, кабыл албай койгон чечимиң үчүн, ката болгон чечимиң үчүн, уурдаганың үчүн, кылмышың үчүн бийликте отуруп жасаган баардыгына жооп берет экениңди, жоопкерчиликти, баары бир ал жоопкерчиликтен кутулуп кетпей турганыңды ошол генерал Камчыбек Ташиев сездирди, баардыгына түшүнгүдөй кылды. Менин жүрөгүм кыргыз деп согот. Менин акылым, оюм кыргыз деп туруп иштейт. Мен өзүм жеке жанымды бергенге даяр болуп, өзүмдүн бүт акылымды, эсимди, билимимди, жанымды дагы бергенге даяр турам. Мен душманга тике караган адаммын. Октон кайтпаган, оттон кайтпаган. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Мен душманга тике караган адаммын. Октон кайтпаган, оттон кайтпаган. Элим, жерим үчүн жанымды бергенге даяр адаммын, туугандар. Менин бир гана максатым: ушу жүрөгүмдү таза элге, журтка кызмат кылсам, элимдин, журтумдун келечеги болсо деп ойлойм. Бул жерде айтып атабызбы? Мына биз чуркап жүрөбүзбү? Мына балдар коргоп атабы? До конца турабыз, коргойбуз. Силер ынтымак болуп, ызы чуу болбой, урушпай, талашпай, бизди угуп туруп туруңуздар. Кыргыз деген улуу атты сактап калыш дагы биздин колубузда. Ошону өнүп өндүрүп, эртең кийинки муундарга өткүзүп бериш дагы биздин колубузда. Мамлекетибизди күчтүү кыла турган убакыт келди, туугандар. Ар бир кылган ишим, ар бир күнүм мамлекет үчүн арналат. Мен элиме, журтума өмүр бою кызмат кылганга милдеттүүмүн деп сезем. Менин негизги максатым ушул адамга берилген аз өмүрдүн ичинде, эртең ушул өмүр бизден өтүп кетсе, элибиз ушул бизди элге жакшы кызмат кылып жашады деген бир маселелер турса экен деген бир үмүтүм бар да. Бул акча, дүнүйө эң башкысы эмес. Бул адамдын турмушунда дагы, жашообузда дагы, акыретте дагы бул башкысы эмес. Эң башкысы, урматтуу туугандар, бул биздин элибизге, жерибизге, мекенибизге кылган өзүбүздүн мамилебиз. Биздин кыргыз үчүн баардык кыйынчылыкка чыдап каршы турганыбызды унутпагыла. Да, ты можешь меня уничтожить, но мой дух кыргызский никогда не уничтожишь. Я предан своему государству, так и останусь. Биз эч кандай америкалыктарды, эч кандай россиялыктарды эмес, кыргыз элин колдойбуз. Биз кыргыз элинин кулундарыбыз. Биз кыргыз элинин жигиттерибиз. Ошондуктан кыргыз эли үчүн гана кызмат кылабыз. Жанын ар дайым берүүгө даяр турган кыргыздын жигиттериндей жигиттер дүйнөдө жок. Башка элдер, башка журттар силерди көрүп туруп, кыргызга жерин эмес, элин эмес, кыргызга көз артуудан коркуп туруш керек. Биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде мамлекет деген, мамлекет үчүн жанын берип, мамлекет үчүн берилгендик менен кызмат кылып, мамлекет үчүн турабыз, мамлекетибизди алдыга жылдырып, мамлекетибизди тазалап, мамлекетибизди жакшы мамлекеттердин катарына кошобуз деген менин кызматкерлерим өтө көп жана мен ошолорго ишенемин. Ошолор менен чогуу ушул жумушту аткарып атабыз. И кыргыздын өзүнүн келечеги болот. Кыргыз кыргыз болгондон бери зыңкыйып жүргөнбүз баардыгыбыз. Кыргыздын өзүн карманган, альхамдулилля, мусулманмын деген ислам дини бар. Биз, кыргыздар, өзүнүн үрп адаты менен жашап келген, өзүнүн кулк мүнөзүн белгилеп келген, өзүбүздүн, биздин каада салтыбыз бар, тарыхыбыз бар. Муну ошону сактап калып, кийинки муунга өткүзүп беришибиз керек. Биз эч качан, кыргыздар, араб болуп кетпейбиз. Биз эч качан, кыргыздар, орус болуп кетпейбиз. Кыргыздар кыргыз бойдон калабыз. И кыргыздын өзүнүн келечеги болот. Ушул келечекти сактап калуу биздин колубузда. Ошол бүтүндөй түрк дүйнөсүнүн атасы болгон Кыргызстан жок болуп кетпес экен, анткени түрк дүйнөсүнүн тамыры Кыргызстанда сакталып турат. Эгерде биз ооп кетсек, кыйшайып кетсек, анда баардыгы кыйшайып кетет. Кыргызстандагы динге берилген эркиндик башка бир дагы өлкөдө жок. Мен 2 жыл муфтий болуп иштеген аралыгында Орусияга көп жерлерге кыдырып барганда, биз дин жаатында Кыргызстан бүтүндөй Эсен аймагына лидерлик кыла тургандыгыбызды билдик. Анткени ошол жердеги мечиттердин көпчүлүк имамдар биздин кыргызстандыктар, биздин Кыргызстандын медреседе окугандар. Ал эми Россияда 60 муфтийдин бир канча муфтийи кыргызстандыктар, ал эми кээ бирлери кыргыздар болуп чыгып атпайбы. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Кыйналып, кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч.